Максимум спорттук клубунун өкүлдөрү бизде мейманда. Зарема Шаршекова жана Айжан айым биздин коногубуз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Кандай келиңиздер? Жакшы келдик. Чоң рахмат. Алгачкы эле суроону берерден мурда сиздер бизге кур кол келген жоксуздар. Мына ушул сиздер алып келген белекти биздин телегөрүүчүлөргө жарыя кылып өтөлү. Ардактуу телегөрүүчүлөр, сиздер Максимум спорттук клубуна, фитнес клубуна сертификат утуп алсаңыздар болот. Сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Кантип деген болсоңуздар, шарты жөп жөнөкөй. Биз берген суроого алгачкылардан болуп WhatsApp каналыбыз аркылуу туура жооп берген телегөрүүчүгө ыйгарууга даярбыз. Андыктан биздин маекти экран астында жакыныраак келип көрүп отурыңуздар. Ал эми мен убакытты текке кетирбей суроону узатып койсом, бүгүн биздин эфирдин темасы бассейндер жөнүндө, сууда сүзүү жөнүндө болгондугуна байланыштуу. Кезектеги суроо деле бассейнге байланыштуу. 2004-жылы Брюссельде ачылган Немо 33 бассейнине канча литр суу батат? Суроо жооп жөнөкөй. Жооп жөнөкөй. Азыркы учурда интернет өнүккөн заман, ардактуу телегөрүүчүлөр, Google байкеге кирип эле айтсаңыздар, балким оңой эле таап берет, же бир аз болсо да кыйналып таап каласыздар дегендей. Бирок биздин белекте жөнөкөй эмес, Максимум спорттук клубуна чакыруу баракчасы. Чамдаңыздар андыкта. Ал эми биз маегибизди улантсак, айтсаңыздар, сиздердин баягы спорттук борборуңуздар иш канча убакыттан бери иш алып барууда? Ачылганына канча убакыт болду? Ачылганына спорттук борборубуздуку көп эле болду да. 2004-жылдан баштап ачылган. Но могу февралдын 18-ден баштап биз фитнес-клуб болдук да. Фитнес-клуб это 3 эсе чоң, 3 эсе, как сказать вам, 3 эсе жакшы да. Премиум класс болуп ачылган фитнес-клуб болуп ачылган. Көп мүмкүнчүлүк бар аяктачы. Там есть машыгуучу зал, шарттары бүт аябай жакшы. И силер айткандай эле бассейн бар. Биздин бассейн болсо тереңдиги 40 сантиметрден башталат, 2 метрге чейин, узундугу болсо у нас 17 метр. Ал жакта кичинекей балдар үчүн акваэробика, чоң аялдар, эркектер үчүн акваэробика болот, ден соолугуна как бы пайдалуу да. Ошон үчүн элдерге жагат келген бизге. И бизге да жагат, элдер бизге келген аябай ыраазыбыз, что алар ыраазы дегендейчи. Эң сонун, ал эми мына ушул бассейнде машыктыруучу эмгектенет атайын келген кишилерге. Албетте, машыктыруучу иштейт. Аты жөнү так, Ольга Михайловна, мастер тренерлерибиз бар, мастер спорта. Бишкектеги эң жакшы тренерлердин бири. Малов Артем, тоже мастер спорта по пятиборью. И Тилек. Талайбеков Тилек, фамилиясын унутуп калыптырмын, кечирип коюңуздар. Абдан жакшы. Айтсаңыздар, сиздердин баягы борбордук эсалга барыш үчүн, бассейнге түшүү үчүн кандай кадрлардан баягы эрежелер ба, критерийлер шартталат? Кимдер бара алат? Канча жаштан баштап деген суроо. Биздин бассейнге кичинекей балдардан баштап, 5 жаштан баштап, немеси жок. Чектөө жок. 6 жаштан баштап бара берсеңердер болот. 6 жаштагы балдар группага барат. Группаларда ошондой эле мастер спорттор Тилек, Артем, Ольга Михайловна баарын үйрөтүп кетет. Ошондой эле бир айда 12 жолу келип, сууга сүзүп, үйрөнүп кетишет. Эң сонун. Ал эми ардактуу телегөрүүчүлөр, биздин суроону, биздин конкурстун суроонун дагы бир жолу кайталап өтөлү. 2004-жылы Брюссельде ачылган Немо 33 бассейнине канча литр суу батат деген суроону узатканбыз. Алгачкылардан болуп жооп берген биздин телегөрүүчүгө Максимум спорттук клубуна чакыруу баракчасын, чакыруу сертификатын ыйгарууга даярбыз. Андыктан чамдаңыздар, ардактуу телегөрүүчүлөр, чамдаңыздар. Суроону дагы бир ирет кайталап өтөм. 2004-жылы Брюссельде ачылган Немо 33 бассейнине канча литр суу батат? Эске сала кетсек, сиздерге бир аз жеңилдик. Бул Немо 33 бассейни дүйнө жүзүндөгү эң терең бассейндердин катарын толуктайт. Бизге жооптор келүүдө, бирок туура жоопту кезиктире алган жокмун. Кээ бирөөлөр айтып атат 250 000 куб метр дейт.
Дагы да изденип көрүңүздөр, ардактуу телекөрүүчүлөр, балким бул чакыруу баракчасынын ээси сиз болуп каласыз. Айтсаңыздар, сиздердин спорттук клубда баягы башка бассейндерден өзгөчөлөнгөн эмнеси менен өзгөчөлөнгөн? Башка клубдардан, башка бассейндерден. Биздин клуб премиум классы клуб. Бишкекте болгон клубда 3 клубдун эң жакшы бир клубу биздин клуб максимум. Максимумга келсеңер жалаң эле бассейн эмес, биздин клубда машыгуучу зал, залдан тышкары зал аэробики бар, аялдар үчүн. Аякта йога программасы, флай фитнес программасы, тайбо программасы жана сайкл менен скульп программалары өтөт. Бассейнден чыгып аялдар йогага катыша алат. Йогадан кийин ошондой эле финский парилкалар бар. Ошого кирип, жылынып, отуруп, андан кийинки комфортабельный душевой кабиналар бар. Ошолорго кирип, душ принимать этип кетишсе болот. Биздин клубда ошондой эле салон красоты бар. Салон красоты менен колдонуп, аялдар жөн эле чыгып кетпей, өздөрүн татынакай кылып, көздөрүн, тырмактарын оңдоп, ошондой эле массаж алып кетсеңиздер болот. Эң сонун шарттар. Сонун, жакшы. Жана дагы биз билебиз, сиздер ай сайын социалдык тармактар аркылуу конкурстарды өткөрүп турасыздар. Мына ошол конкурс жөнүндө кыскача маалымат берип кетсеңиз. Ай сайын биз Инстаграмда конкурс өткөрөбүз. Ал конкурс справедливо өтөт да. Биз деген элди рандомдон выбирать этебиз. И ошол рандомдо уткан адамга биз безлимит сертификат беребиз 1 айга. Ал келип көрөт, машыгат. Анткени бүт эле адам келе албайт да фитнес-клубкачы, премиум классыга. А биз ага эме беребиз да, возможность, мүмкүнчүлүк беребиз да, көрүп, келип, машыгып, максималдуу түрдө эс алууга эс алсын депчи, көрсүн депчи. Ошон үчүн биз ар дайым, точнее, каждый месяц мы разыгрываем, и мы хотим, чтобы люди, элдер деген, участвовали, да? Көрүп, биз менен кошо көрсүн да, максимум, канчалык максимальный результат берет да. Ошон үчүн участвуют, пускай участвуют. Каждый месяц у нас конкурс, и в этом месяце тоже. Демек сиздердин спорттук клубка баягы эс алууга мүмкүнчүлүгү жок болуп жатканда Инстаграм баракчаны ачып, максимум фитнес клубун издеңиздер да, дароо кошулуп, ай сайын өтө турчу конкурска катышсаңыздар болот. Албетте, премиум класстагы спорттук клубдун залына мүмкүнчүлүк алуу бул айтып коет эмеспи, жана сатып алгандан көрө утуп алган ширин болот дегендей. Андыктан чамдаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр. Жана дагы утуп алуу демекчи, бизде дагы куру кол келген эмес, биздин конокторубуз максимум фитнес клубуна чакыруу баракчасын ойнотуп жатабыз. Биздин суроого алгачкылардан болуп туура жооп берген телекөрүүчүгө ыйгарууга даярбыз. Чамдаңыздар, суроону дагы бир рет кайталап өтөлү. 2004-жылы Брюссельде ачылган Немо 33 бассейнине канча литр суу батат деген суроону узатканбыз. Бүгүнкү күндө интернет өнүккөн заманда оңой эле болуш керек. Чамдаңыздар, кичине изденсеңиздер, балким бул чакыруу баракчасы сиздердики болуп калат. Бизге жооптор келүүдө, бирок туура жоопту кездештире алган жокмун. 458 миңди жок. Туура жооп келиптир. Мен алгачкы эле туура жооп. Аягы 59 менен аяктаган абоненттен келиптир. 2,5 миллион литр суу батат дейт Немо бассейнине. Туура, азаматсыз, куттуктайбыз сизди. Максимум спорттук клубуна чакыруу баракчасын аягы 59 менен аяктаган абонент. Биз сиз менен кайра байланышабыз. Эфирден кийин бизге байланышка чыксаңыздар болот, даректе айтабыз, андан соң сиз алып кетсеңиз болот. Бизден алып кетиңиз, алыстабаңыз. Аягы 59 менен аяктаган абонент. Дагы бир рет куттуктайбыз сизди. Максимум фитнес клубуна чакыруу баракчасы сиздики. Ардактуу телекөрүүчүлөр, таңкы пирамида көрсөтүүсүнөн алыстабаңыздар. Бизде дагы да болсо кызыктуу белектер ойнотула бермекчи. Биз конокторубуз менен маегибизди улантсак, Зарема айым, Айжан айым, айтсаңыздар, сиздердин спорттук клубда дагы алдыдагы кандай пландар бар, кандай иш-чаралар өткөнү жатат? Алдыдагы пландардан буйруса
өзүңөр билесиңер, августтун эң акыркы жумасы бул день физкультурника, физкультурниктин күнү деп коет, ооба. Ошону биз өткөрөлү деген пландар бар. Жай болгондуктан биз барчу жерде мест нету, и мы перенесли сентябрга. Сентябрдын экинчи жумасынын дем алыш күндөрүндө бизде деген соревнования болот көлдө. Көлдүн жээгинен Көлдүн өткөрөбүз, жээгинде, ысык пляжда, көлдүн. ысык көлдө. И ошого биз билеттерди сатабыз, уже баштайбыз. У нас уже анонс кетет скоро. И везде будет реклама наша. Ошолорго катышсын элдер. Еще будут розыгрыши, где будем разыгрывать эти билеты, чтобы силер айткандай катышууга көлдүн жээгине барганга келгенге спортту өнүктүрүп, ден соолугуна мындай пайда кылыпчы. Ошон үчүн сентябрда күтүштүн, сентябрда будет что-то грандиозное. Эң сонун. Азаматсыздар, Айжан айым, Зарим айым, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Таң эрте биздин телегөрүүчүлөргө кызыктуу белектериңиздер менен келип бергениңиздер Жакшы үчүн маек куруп бергениңиз үчүн ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Ардактуу телегөрүүчүлөр, бизде мейманда Максимум спорттук клубунун өкүлдөрү Зарим айым жана Айжан айым болуп өттү.